Пайдаңды тийгиз, зыяныңды тийгизбе. Кувейттик аалым Мухаммад бин Насир аль-Аджминин жакындан таанып калдым. Бир канча отурушта бирге болдум. Сылыктыгы, жумшактыгы мага өзгөчө таасир берди. Ар дайым ынтымакка, бир пикирге келүүгө, жарашууга гана үндөйт. Эзели талашып тартышканын көрбөдүм. Бирөөнүн жаман жагын айтканын дагы укпадым. Ким бирөөлөрдүн жакшы жагына гана маани бергенинен улам, адамдардын баары аны жакшы көргөнүн байкайм. Деги эле душманы жокко деп ойлойм. Анткени ал башкаларга зыянын тийгизбейт. Ага да башкалардын зыяны тийбейт. Кудум касиеттүү хадисте айтылгандай, башкаларга тилиң менен да, колуң менен да зыянын тийгизбеген чыныгы мусулман экенине ичим жылыйт. Өмүрүнүн өзөктүгү бөлүгүн китеп жазуу, шакирт тарбиялоо менен өткөрүптүр. Алтындай убактысын талаш тартышка, керексиз кеп сөзгө коротпоптур. Өзү менен өзү алек мусулмандардын ынтымагы үчүн күйүп-бышып, илим жолунда өмүр өтүп жатат. Адамдарга колунун да, тилинин да зыяны тийбейт. Баарынын жүрөгүн багынтып алган. Мына ушул өмүр чыныгы мактоого татыктуу, текке кетпеген өмүр. Отуруп калба, жок дегенде отун сат. Эр-рияда базарлар көп. Кез-кезде базар аралап калмайым бар. Маселен, Аш-Шааби базарын алалы. Андагы мээнеткечтерге көзүң кубанат. Колунан көөрү төгүлгөн жыгат усталардын өнөрүн кара. Тикмечилер менен ууздардын жасагандарычы. Ары бассаң, бири жашылча, бири жемиш, бири дагы бир нерсе саткан соодагерлер. Китеп сатканы да бар, кийим сатканы да бар. Айтайын дегеним баарынын маанайы жарык. Бири-бири менен тамашалашып, күлө багып, шатырашатман. Эмнеге дебейсиңби? Анткени алар эмгектин даамын, мээнеттин ырахатын татып отурушат. Алардын наны ошону менен табылып жатат, ырыскысын ошону менен чогултуп жатышат. Тамак акы, маңдай тери менен таап жеген нандын даамы өзгөчө. Анандай иш менен алек болгондор кыйбат, ушактан оолак болот. Кийин эр-риядагы дагы бир базарды кыдырдым. Анда чай, кофе жана башка таттууларды саткан аялдарды көрдүм. Соода кылган элдин аягы үзүлбөйт. Сатуучулардын көңүлү куунак, Алланын ырыскын жеңил берип койгонуна ыраазы. Көрсө аракет кылган адамга Алла Таала ырыскыны жеңил бере тура. Алма-быш, оозума түш деп карап отургандарга кеп жок. Алар ырыскысы үчүн бирөөгө даттанбай эле койсун. Жашоосу кыжалатчылык, сарсанаа, көңүлсүздүк, кайгы менен өтөт. Ден соолугу да начарлайт. Демек хадисте айтылгандай, жок дегенде отун алып сатууга аракеттенели. Куттуу хадисте айтылган: тоого чыгып, жоонуңарга отун артып келип сатканыңар береби же бербейби деп тынчсызданып, тиленгенден жакшыраак. Ары бери баскыла, ырыскы жыйнап алуу үчүн каалаган адал эшигиңе киргин. Кесиптин баары ардактуу экенин унутпагыла. Алтын күмүш эч качан асмандан жаабайт. Мүнөздүн жакшысы кичипейилдик. Жаштыгым жалындап турган чакта кутбадабы, дарыстабы, айтор кайсы жерде кеп курбайын, ачуумду түз айтып, оргу баргы сүйлөп, оюмда мунумду тайманбастык деп баалачумун. Менимче бул көрүнүш бардык эле жаштарда болсо керек. Бирок менин мындай тайманбастыгымдын айынан угуучуларым качан баштаганын, кээси ачык эле жек көргөнүн ал тургай мени уккусу келбей, башкы тарапка ой башташканын байкадым. Акыл токтотсом, адамдарга кичипейил, жумшак мамиле, жылуу сөз жагат тура. Дароо ушул ыкмага өттүм. Эми элдин мага тартыла баштаганын, кунт коюп угуп жатышканын, ал тургай сыйлай башташканын байкадым. Жылуу сөз жыланды ийинен чыгарат деген чын экен. Ким бирөөлөргө даават айтуудан алдын адегенде жүрөгүн багынтуу зарыл. Ошондо гана ал сени угуп, укканын жүзөгө ашырат. Башкалар таасир этүүнү каалагандарга, дааватчыларга, тарбиячыларга,
Мугалимдерге айтар насаатым: жумшак мамиле, жылуу сөз менен элди багынткыла. Кайсыл иште сылыктык болсо, анын көркү ачылат. Кайсыл иште оройлук болсо, анын айыбы ачылат. Коркутуп үркүтүүнү токтоткула. Антип максатыңарга жете албайсыңар. Адамдын жүрөгү жылуу сөз, жакшы мамиле, жарык маанайга бат жибейт. Ушундай жол менен чакырып, ушул жол менен үгүт кылгыла. Кулк мүнөздүн жакшысы Алланын белеги. Кимге жакшы кулк мүнөз, кичипейилдик насип кылса, ага жакшылыктын баары берилиптир. Бешенеге жазган кырсыктан коркпо. Бешенеме жазылган экен: Филиппинде ок жаңылып, катуу жаракат алдым. Айттым да, мен тарапка 6 ок атылган. Анын 3-өө тийип, калган 3-өө Алланын сактоосу менен кайып өтүптүр. Көп өтпөй мен аткан адам жок кылынды. Мен болсо Алланын сактоочу сыпатынын жардамы аркасында аман калдым. Бул сактоочу Алланын кудуретинин күчтүүлүгү. Ошондуктан кырсыктан эч коркпогула. Аятта айтылгандай, Алла бешенеге жазгандан ашыкча зыян тийбейт. Биздин башчыбыз Алла. Момундар Аллага гана тобокел кылсын деп айт. Ишти Аллага тапшырып кой жана Алланын өкүмүнө ыраазы бол. Болгону шариятта айтылган дуалар менен өзүңдү корго. Айрыкча эртең мененки жана кечки зикир дуаларды айтууну унутпа. Алланын коргоосунда, Алланын көзөмөлүндө Аллага жакын, анын сактоосунда болосуң. Сен эмне ажалың жетеликте эле өлөм деп коркосуңбу? Же сага жазылган рызкыны башка бирөө ала алат деп ойлойсуңбу? Жок, иштин баары Алланын колунда. Анын чечими, тагдыры менен болот. Асманда чечим чыкмайынча жерде иш аткарылбайт. Көңүлүңдү тынчтандыр, жүрөгүңдү эс алдыр. Жаратуучуңа тобокел кыл, иштин чылбыры анын колунда. Анын өкүм чечимине канемет кылып ыраазы бол, бактылуу, бейпил жашайсың. Ар ишти өз-өзүнчө аткар. Тажрыйбама таянып дагы бир насаат айткым келди. Апка шаарында Усул ад-Дин факультетинде окуп жүргөнүмдө башымдан мындай окуя өткөрдүм. Билим алууга аябай делгирленип, китепканама толгон токой китепти топтоп алгам. Анан алгач убакытты бөлүштүрдүм. Тигер намазын окуп таңга чейин китеп окумай, ар бир китепке 10 мүнөттөн убакыт койдум. Тагыраагы тафсирге 10 мүнөт, хадиске 10 мүнөт, фикхке дагы 10 мүнөт, тарыхка 10 мүнөт, кыскасы ушундай. Китептерди да бөлүп койгом. Мисалы тафсирден Ибн Касирдикин окуйм, тарыхтан Имам Суитини жана башка. Али башта элек ичимден кудуңдап сүйүнөм. Мен эми илимдин кайсы тармагы болбосун деңиздей чалкыган аалым болом. Бирок жаңылыпмын. Бир канча күндөн кийин алапайымды таппай, эмнени окуп, эмнени түшүнүп жатканымды билбей калдым. Зээним да бузулду. Окуганымды кабыл кыла албай, тынчсыздана баштадым. Көрсөм мен аша чабыпмын. Бир китепти окуп, андан алган маалыматтарымды кийинкиге аралаштырып, кийинки китепти чарчап чалыккандыктан көңүлсүз окуп, андан кийинкисин такыр жактырбай, ушинтип абалым мышыгыйлачудай болуп калыптыр. Ошондон кийин эсиме келдим. Нафсимди кыйнабай, ар ишти өз алдынча, өз убактысында аткарганга өттүм. Хадис сабагына киргенде мындан башка сабактарды өмүрү көрбөгөндөй, бир эле ушул сабак үчүн бул жерде жүргөнүмдү кызыгуу, берилүү менен окуйм. Тафсир сабагына баш бакканда тафсирден башка илим жок сыяктуу. Менин максатым ушул эле сабакты окуу керек деген ишеним менен окуйм. Мына ушул экинчи ыкмам мага илим алууга кенен жол ачты. Сабакты жеңил, так, кенен түшүнө баштадым. Дегеним бир убакта бир канча ишти аткарам деп өзүңдү машакатка салба, нафсиңди кыйнаба. Ар бир ишти өз-өзүнчө, өз убактысында бүтүр. Ошого көңүл бур, башкага алагды болбо. Алла Таала силердин араңардагы ишти чебердик менен аткарганды жакшы көрөт.
деген хадисти дайыма эсиңе тут. Таш менен урганды аш менен ур. Алла жолунда дааватымды жаңыдан баштап алгачкы кутбаларымды айтып жүргөн учурда мага каяш айткандын баарына кайра жооп берчүмүн. Ыр менен каршы болгонго ыр менен, макала жазганга макала менен, сөз ыргытканга сөз менен жооп берип, деги эле эч кимди жоопсуз калтырчу эмесмин. Ушунумду баатырлык сезип, өзүмчө эрдемсип алчумун. Убакыттын өтүшү менен талаш-тартыш күчөгөнүн байкадым. Мынте берсем даават менен эмес, жалаң кайым айтышы менен алек болуп каларымды сездим. Кудай жалгап, андан ары сүңгүбөй Куран көрсөткөн жолго түштүм. Жакшылык менен жамандык эч качан тең болбойт. Сылык мамилең менен жооп бер. Ошондо араңарда кастыгы бар адамда боорукер дос сыяктуу болуп калат. Сен жүзүңдү сылык сыпаа үйүр. Наадандар сүйлөсө да тынчтык деп коюшат. Ошентип көрүнгөн сынчынын сынына жооп кайтарууну таштадым. Билим алууга, даават кылууга кириштим. Көп өтпөй сынчылардын саны да азайды, көрө албастардын дооматы да токтоду. Көрсө, мен аларга жооп кайтарар аркылуу болуп көрбөгөндөй жардам берип жүрүптүрмүн. Тааныбагандарга таанытыпмын, билинбегендерге билиндирипмин. Жаман оюн башкаларга жайылтыпмын. Алар болсо мени шылдыңдап, келе-келеп карап отурушуптур. Менин ишим чынында өнүмсүз болуптур. Мунун түбү жалаң гана бирөөнүн сыны менен чырына бута болуу менен аяктайт экен. Анын үстүнө азыр жумурткадан кыр издеген сыңар, өтөгөн мыйрык сынчылар жетиштүү эмеспи? А бирок жооп кайтаруу илимий негизде болсо көңүл бурууга болот. Маселен, сен айткан хадиске же макалага илимий сын-пикир болсо, анда сен дагы изденип, анын тууралыгын далилдегениң оң. Тагыраак айтканда, сен маалымат пикириңди билдирүү менен алек болсоң болду. Бирөөлөрдүн сын-пикирине жооп издеп убара болбо. Бул сенин өмүрүңдү алтынга алмашкыс убактыңды, тынчыңды алып, кийин алапайыңды таппай каласың. Айланаңдагы жалаң бирөөнүн кемчилик катасын издеген, кудум ыплас сирди издеген жымын сыяктуу адамдарга жем болгондорду карап көр. Убактыңды пайдасыз ишке сарптаба. Тээ башында бирөөлөргө жагууну аябай каалайт элем. Айтайын дегеним, чакырган жерден калчу эмесмин. Мейли үйлөнүү той болсун, мейли жөн салды жолугушуу болсун, айтор кандай чакыруу болсо да элден мурда жетип барчумун. Бул отуруштардын көбү пайдасыз сөздөр менен коштолуп, убактыбыз текке кетчү. Өмүрүбүздүн алтындай курагын, баалуу мүнөттөрүн жөн эле аркы беркини сүйдөө менен өткөрүп жиберип жатканыбызды кийинчерээк түшүндүм. Чындап эле бул чакыруулар убактымды куруткондон башкага жарабаптыр. Ошентип шариятта барышың зарыл деп эсептелген чакырыктан башкаларын кан буугандай токтоттум. Тактап айтканда, бейтаптын абалын сурайм, маркумдардын үй бүлөсүнө көңүл айтам. Нике тойго барсам көп отурбай дароо кайтам. Бир канча керексиз жолугушууларды, пайдасыз отуруштарды жашоомдон өчүрдүм. Дегеним, бирөөлөргө жагынам деп диниңди, убактыңды, тынчтыгыңды, ден соолугуңду жоготуп алба. Кайсы бир батыш жазуучусунун «Качан жок деп айтасың» деген китебине көзүм түшкөн эле. Керектүү учурда жок деп айтуунун өзү да эрдик. Анткени биз ар бир мүнөт менен ар бир секундка жооп беребиз. Анан мүнөт же секунд эмес, бүтүндөй сааттарыбызды бекерпоздор менен өткөрүп жиберсек, буга кантип жооп беребиз? Демек, убактыңды эреттеп ал, ушак айтып отуруп өмүрүңдү текке кетире турган жерлерге барба. Сени андан маанилүү, андан зарыл иш күтүп турарын унутпа. Заманың өзгөрсө да абалың өзгөрбөсүн. Араб университетинин доктору менен бирге падыша Салман бин Абдулазизге кирип калдым. Падыша анын абалын сурады эле, устат, абалыбыз бирде жакшы, бирде жаратарлык эмес деп жооп берди. Падыша бизге күлөп ага, Абу Таиб Аль-Муттабинин ыр сабындагыдай
Замандын абалы канча өзгөрсө да сенин абалың өзгөрбөсүн деп ырды окуп берди. Заманның нугу өзгөрсө да канчалык, сенин нугуң өзгөрбөсүн чаңчалык. Үйгө кайтканымда Абу Талибтин 2 сабы эсимден кетпеди. Кийин аны кайталап окудум. Бул бизге кырсык балээлерге сабыр кылууга багыт берет. Кыйынчылыкта да, жыргалчылыкта да Аллага сыйына турган пенде болууга үндөйт. Жашоонун агымы кандай жагына өзгөрбөсүн, биз мурда кандай болсок ошол абалда калууга тийишпиз. Эч кандай оорчулук, кыйынчылык, балээ, кырсык, жокчулук, жут жана башка бизди майыштыра албайт экен. Анткени Алла биз менен бирге. Момундун абалы ар дайым бирдей болууга тийиш, өзгөрүлбөйт да, алмашылбайт да. Себеби момун кайгыда да, рахатта да, кыйынчылыкта да, жеңилдикте да, барчылыкта да, жокчулукта да, үйдө да, сапарда да жараткан менен бирге. Абу Талибтин ырын окуп кайталап, анан аны жашообузда пайдаланалы. Ар дайым ыраазы, бейпил, сабырдуу жана үмүттүү бол. Алланын тагдырга жазганы болот, аны сен экөөбүз өзгөртө албайбыз. Калемдин кургаганы качан? Пайгамбарыбыздын ыймандуунун иши таң каларлык, анткени анын кылганынын баары жакшылык. Эгер балээге кабылса сабыр кылат, анысы үчүн соопко ээ болот. А эгер кубанычка чөмүлсө ага шүгүр кылат, мунусуна да сооп алат. Мындай жакшылык ыймандуудан башкалардан болбойт деген хадисин эсте. Баардык убакта жалгыз Аллага ибадат кылуучу абалыңда кала бер. Анын өкүм чечимине ыраазы бол. Жакшылык кайсы жерде бекингенин билбейсиң. Алланын ыктыяры биздин өзүбүздүн ыктыярыбыздан да көбүрөөк пайдалуу. Жаман ойлобо. Студенттердин бири айтат, устаттардын бири Алла анын ырайымына бөлөсүн. Телефондон ким бирөө менен сүйлөшүп жатты. Тиги тараптагы адам шейхке кандайдыр бир ылайыксыз сөз айтып, беймаза кылганы жүзүнөн билинип турду. Шейх сүйлөшүүсүн аяктап, телефондун туткасын илгенден кийин бизге Ал-Мунтабинин 2 сабын айтып берди. Адам иши бузулса, жүрөктөн шек сызылат, ой пикири өзгөрүп, тетир жакка бурулат. Менимче шейх тиги адамдын күмө саноосун жана адепсиздигин байкаган окшойт. Чынында бул 2 сапыр даанышмандык менен айтылган. Эгер адамдын иш-аракети бузулса, анын башкаларга болгон ой пикири да бузулат. Натура жолдогу адам башкаларды да өзүндөй ойлойт. Жакшы иштерди жасаган башкаларга да жакшылык каалайт. Жакшы адамдардан шек санаба, иш-амалың жакшырса, ниетиң жакшырат. Адамдарга болгон ой пикириң да өзгөрөт. Жакшы адамдар башкалар тууралуу дайыма жакшы ойдо болот. Мындай адамдар көбүнчө ката кемчиликтерди көңүл сыртынан кетирет. Ал эми арам ойлоолор кечиримди билишпейт. Бирөөнүн катасына көз жумуп койбойт. Пейилиңди кеңейт, абалың жеңилдейт. Элдин баары сени карап турат деп ойлобо. Алардын экөөбүздөн башка да алагды болчу иши толуп тура. Эгер алардын курсагы ачса, экөөбүздүн өлүмүбүз да ордунан козгой албайт. Аллага тобокел кыл, иштин акыбетин Аллага тапшыр. Андан мындан шек санай бербе. Бирөөнүн жакшы жагын көргөндү үйрөн. Жаман жагын, ката кемчилигин көңүл сыртынан кетир. Абу Тамамдын аңко элдин мырзасы болбойт, бирок элде аңко чалыш адам болушу мүмкүн деген сөзүн эстей жүр. Ишиңди Аллага тапшыр, жакында чечилет. Жазмышты жайына кой, дал ошондо жакшыраак көрөрүң, чын түштөрүңдү жараткан жалгап коет көз ирмемде, таянып ага тапшыр иштериңди. Мына ушул 4 сапты жашооңо киргиз, мына ушул 4 сапты жүрөгүңө сактап жаша. Кыйынчылыктан арылар убакытты күт. Ал убакыт көз ачып жумганча келиши да мүмкүн. Жашоонун агымы ушундай, сен деңиздеги жел кайыксың. Шамал дайым эле маңдайыңдан сого бербейт, артыңдан сокчу күн да келет.
Бул машакаттан качан кутуларыңды билбейсиң, бирок Алланын иши ар түнү жаңыланат. Асманда чечим чыкмайынча жерде иш аткарылбайт. Алланын жардамын күт, анын жардамы өтө жакын. Ал жардам эшигин өтө бат ачат. Сен болгону күт. Алланын ырайымынан үмүтүңдү үзө көрбө. Алланын ырайымынан каапир элдер гана үмүтүн үзөт. Канча жолу башыбызга кайгы түштү, канча жолу жашообуз туюкка кептелди, канча жолу жаныбыз жер тартып жатып калдык. Бирок мунун баарынын артынан жакшылык келди го. Кайгы унутулуп кубанычка бөлөндүк. Туюктан чыгып жолубуз ачылды, оорудан айыгып куландан суу чуркап жүрөбүз. Демек, дарыянын агымы токтоп калбайт экен да. Жашоонун шаары улана берет экен. Анда эмне үчүн көңүлүңдү чөгөрөсүң? Ишти Аллага тапшыр, ага тобокел кыл. Алла досторун жардамсыз калтырбайт, пенделерин унутпайт. Ал кимге кайсы күнү ырахат эшигин ачууну жакшы билет. Алланын ыктыярына ыраазы бол, Алланын беришендигин күт. Аллага жакында, ошондо тынчтыкты, рахатты сезесиң. Кичипейил, жөнөкөй бол, Алла даражаңды көтөрөт. Жазандын муфтийи Шейх Мухаммад Шами Шайбанын үйүнө конокко бардым. Мага анын кичипейилдиги аябай таасир берди. Ал жерге адамдар кудум аарылар балга үйүлгөндөй чогулушат экен. Бири келип экинчиси кетүүдө. Шейх карыларга атасындай, куракташтарга досундай, кичүүлөргө баласындай мамиле жасап жатты. Бул аламдын сүйүктүү пайгамбарыбыздын мыкты мүнөзүн көрө алдым. Ошол эле учурда ал эл үчүн жооп бере турган, эл маселесин чече турган жооптуу кызматта иштейт. Баарын тартөө менен, мыйзамы менен аткарып жатат. Жалпыга жалпыдай, жалгызга жалгыздай өкүм чыгарат. Мындай кызматтагы адамдардын керкейгени көп, а бул кишинин кичипейилдиги жана жумшактыгы, элге жакындыгы мага өзгөчө жакты. Сага да ушуну насаат кылмакчымын. Адамдарга жакын бол, бой көтөрүү, менменсинүү, текебелlik көшөгөсүн сыйрып сал. Анткени өзүн көтөргөндү Алла түшүрөт, өзүн төмөндөткөндү Алла көтөрөт. Кирешеси мол соода. Эр-Рияддан Жиддага жөнөдүм. Самолетко отурарым менен жанымдагы сөзгө тартты. Сөзмөр киши экен. Экөөбүз туулгандан берки ынактай сүйлөшүп бараттык. Айтымында өзү шаардан шаар кыдырып, эски мечиттерди оңдоп түзөп, мечитти жокторго мечит салуу менен алектенет экен. Кылган иши ошо. Кайсы жерде оңдоого муктаж мечит болсо, ошол жерге барат. Мындай керемет иш менен алектенип жүргөн кээ бир тааныштарымды айтсам, ал "О Алла, ага бейишке үй курсун. Ал мынча мечитти оңдоп түзөгөн" деди. Өзү да элдин батасы менен агарып көгөргөнү көрүнүп турат. Батанын күчү кандай керемет. Эки сөзүнүн биринде Алланы зикир кылып, пайгамбарга салават жолдоп отурат. Кызыкчылык үчүн пайгамбарыбызга, ага Алланын тынчтыгы жана мактоосу болсун. Бир күндө канча жолу салават айтасың деп сурадым. Күнүнө 1000 жолу, ар бир намаздан мурда 100, намаздан кийин 100 жолу салават айтам деди тиги. Бул кишинин иши чачынан көп экени көрүнүп турат. Ошону менен катар Алла анын убактысын да берекени берип коюптур. Жан дүйнөсү тынч, ток пейил. Айрымдарды билем, соода же башка иш менен алек. Эсептегени тыйын, ибадат кылганга убактысы тар, жан дүйнөсү жарды, көңүлү чалды куйду, акчанын айынан суткордук кылганына барат. Байлыкты кандай жол менен таап жатканына көңүл бурбайт. Же жетимдин башын сылабайт, же мечит курбайт, же ачканы тойгузбайт. Кыскасы, тапканында береке жок. Бул эки түрдүү адамды салыштырып көргүлө. Байлыкты кожоюн кылып алба, аны өзүңө малай кыл. Сен ага малай болуп калба. Байлыкты жүрөгүңө эмес, чөнтөгүңө сал. Байлык жакшы малай, бирок жаман кожоюн болорун унутпа. Рызкы эшиги кайсы тараптан ачыларын билбейсиң.
Шейх Мухаммад бин Зафир Ал-Карни ага Алла ырайымын жаадырсын башынан өткөргөн бир окуясы тууралуу кеп салды. Гамис шаарына окутуучу устат болуп жөнөтүлгөн экен. Алгач өзү, кийинчерээк үй бүлөсүн алып барат. Жат эл, жат жерде жашоо кандай оор болору баарыбызга белгилүү. Бир күнү шейхтин акчасы түгөнүп, үй бүлөсүнүн муктаждыгын чече албай айласы кетет. Эмне кыларымды билбей айлам кете баштады, дейт шейх. Анан базарга барып көрөйүн деп чечтим. Балким Алла бирөө жарым тааныш же айылдашты кезиктирет. Базарга барып жол четинде эки жакты карап туруп калдым. Кыжы кыйма эл арасында таанышы көрүнбөйт. Бир аздан соң жаныма мурда кийин эч жерден көрбөгөн бейтааныш бирөө басып келип, чөнтөгүнөн бир ууч акча сунду да кайсы бир муктаждыгың болсо иштетип кой деп басып кетти. Санасам муктаждыгыма жетмей тургай ашып да калчудай акча бериптир. Мен бул шейхти жакшы билем. Жүрөгү таза, Алланы көп эстеген, өмүрү ибадат, Куран окуу жана даават менен өтүп жатканын, Алланын сүйүктүү пендеси. Мындай адамды Алла Таала жардамсыз калтырбайт деги эле Алла Таала пенделеринен жардамын аябайт. Болгону аны күтө жана тута билүүбүз зарыл. Алланын жардамы жакын экенин жогорудагы шейхтин сөзүнөн аңдасак болот. Үмүт үзбө, рызкың азайышы мүмкүн, бирок эшиги такыр жабылып калбайт. Бир күнү сен ойлобогон жактан агып келет. Болгону сен Аллага тобокел кылып, өзүңдү ага тапшырганды үйрөн. Намаз бакыттын ачкычы. Алла Таала атамды ырайымына бөлөсүн. Ошол киши басса турсай эскертип, кээде мактап, кээде урушуп жүрүп, намаз окуганды үйрөткөн эле. 7 жашыман тарта кычыраган кышта таңкы багымдат намазына ээрчитип барчу. Тоонун түбүндөгү биздин айылдын кандай суук болорун балким силер билбейсиңер. Ошол заркырага карабай намазга ээрчитип, намаздын аба менен суудан да зарыл экенин кулагыма куюп, тагыраагы жүрөгүмө орнотуп салыптыр. Жарыктык киши. Атанын баласына калтырган эң баалуу белеги тарбия экенин дагы бир жолу мойнума алам. Азыр менде намазды калтыруу деген түшүнүк жок. Намаздын пайдасын, нарк баасын ойлогон сайын үшүгөндөн мурду кызарган 7 жашар баласын дегдеңдете жетелеп мечитке бара жаткан атама ыраазы болуп, Алладан анын күнөө каталарын кечиришин тилейм. Намаздын пендеге энергия берүүчү өзгөчө күч-кубаты бар. Куранда намаз менен ырыскы катар айтылган. Үй бүлөңдү намаз окууга буйру жана ага сабырдуу болууга көндүр. Биз сенден ырыскы сурабайбыз. Тескерисинче, биз сага ырыскы беребиз. Ишти акыбетин такыбалар көрөт. Намаз ыймандан кийинки эле маанилүү ибадат. Атамды ээрчип мечитке барып жүргөндө биринчи сапта кас катар тизилген аксакалдарды көрчүмүн. Биринен бири эрте келчү. Атам болсо мечитте азанчы болгондуктан кээде намаз убактысынан жарым саат мурда барчу. Азан айтканга чейин көңүлү тынчып отура алчу эмес. Аксакалдардын кээси шамдан куптанга чейин мечитте отурчу. Кээси багымдат окугандан кийин күн чыкканча отурчу. Ушулардын баары жүрөгүмө калемсиз жазылып, намазды калтырбай окуума себеп болду. Намазга маани бербеген, кээде окуп, кээде таштаган, кээде убактысын өткөрүп жибергендер кантип бакыттын даамын татсын? Аларга нур кайдан түссүн? Аларга ким ыраазы болсун? Алардын санаага толгон жүрөгү кантип тынчтансын? Дегеним жашоомдогу эң маанилүү зарыл ишим деп намазды эсепте. Намазды өз убактысында берилүү, кунт коюу менен оку. Тамак ичүүнү унутуп калбаган сыяктуу намазды да унутпа. Намаз сенин максатың, намаз сенин үмүтүң, намаз сенин жашооң, намаз сенин өмүрүң болсун. Эгер ушундай болсо, анда сүйүнө бер. Сен дайыма коргоодосуң, дайыма колдоодосуң, дайыма ырыскың ашып-ташып турат, өмүрүң берекелүү болот. Аллахым мени да, менин урпагымды да намаз окуучулардан кыл. Кез-кезде көңүлүңдү көтөрө жүр.
Кээде азилдешип тамашалашып калам. Дароо көңүлүм көтөрүлүп, чир ала түшкөнүмдү байкайм. Кабагың ачык, жүзүң жарык жүрүүгө көн. Өзүңө да, өзгөгө да катуу мамиле кылба. Пайгамбарыбыз дагы Алланын тынчтыгы жана мактоосу болсун. Жолдошторуна дайыма жаркын маанай менен карачу. Көп учурда алар менен тамашалашчу, кээде маңдай тиштери кашкая күлүп да алчу. Шейиктерди жүрүү жолдошторумду тамашалап күлдүргөн учурларым көп болот. Мунум аларга да жагат, алар мени ошон үчүн да жакшы көрүшөт. Окуп жүргөн учурумда Курандан сабак берген Убайдуллах ал-Аугани деген устатым бар эле. Көп сүйлөбөгөн түн киши болчу, бирок бир күлсө бүт денеси солкулдап катуу күлчү. Алла насип кылып бир жылы устатым экөөбүз ажыда чогуу болуп калдык. Жаныбызда устатыма жашташ бир карыя, анан менин курагымдагы бир жигит бар. Ажылыктан акыркы күндөрү төртөөбүз Мина өрөөнүнө түнөдүк. Түн бир окуумда устатымдын онтогонунан ойгонуп кеттик. Кан басым түшүп кетиптир. Кайран киши калтырап титиреп, бара калтырып кереезин жаздыра баштаса болобу? Кимге берсе, кимден аласа, кыскасы барак толду. Экөөбүз кереез жазып отурганда жаныбыздагы абышка туруп барып, жанында ала жүргөн балынын чөйчөккө азыраак салып, замзам суусуна чайкап устатыма сунду. Устатым калтырбай жутуйуп жатты да, көп өтпөй мемирип уйкуга кетти. Ал уктагандан кийин биздин да көңүлүбүз тынчып, кайра уйкуга кирдик. Эртеси жанымдагы жигитке: "Кечинде мен да кудум тиги аксакалдай кереезимди жаза баштайын. Сен берки аксакалдын балын замзамга чайкап бер" дедим. Убадалашкандай түн бир окуумда онтолуп, ордуман туруп, үстүмө үйрүлө түшүп, ал абалымды сурап жаткан шеригимин кагаз алып кереезимди жазганга кириштим. Карыялар иш төркүнүн түшүнбөй, аңырая бизди тиктешет. Шеригим дароо замзамга бал чайкап келди. Кагазды ага карматтым да, балды калтырбай жуттум. Карасам тиги экөө дагы эле таңданып отурат. Устатыма: "Түн ичинде кантип бал ичиштин амалын сизден башка жан билбейт деп ойлодуңуз беле?" десем, иштин жайын ошондо араң түшүнгөн экөө ыкшып жыгылышты. Устатым адатынча бүт денеси солкулдап күлүп жатты. Бул түнү төртөөбүз тең көңүлүбүз көтөрүлүп, рахаттанып отурдук. Жашоодо азил тамаша кылууну да унутпа. Көтөрүңкү көңүл, жарык жүз менен жүр. Чымчык сыяктуу бол. Сага эң жакын күйөрүң да, сүйөрүң да, өйдөдө өбөгүң да, ылдыйда жөлөгүң да үй бүлөң. Алар сенин камкордугуңа да ошондой муктаж. Үйгө кирериңде мүшкүл машакаттын баарын кошо ала кирбей, сыртка таштай кел. Эшиктен баш бакканыңда үй ичине нур толсун. Аялыңды эркелет, балдарыңды ойнот, алып алын сура. Аларга кызыктуу окуяларды, өзүң туурасында жакшы иштериңди гана айтып бер. Алар менен көбүрөөк убакыт чогуу бол. Телефонуңду, компьютериңди чукулабай кое тур. Көйгөй, кыйынчылыктарыңды да айтпай тур. Анткени үй бүлөң үчүн бөлгөн убактыңды алардын көңүлүн чөгөрүүгө эмес, көңүлүн көтөрүүгө жумшаганың оң. Алар сенин келишиңди кудум, каткак жер жаан күткөндөй күтүшөт. Ызы-чуу, талаш-тартыш менен бул маанилүү отуруштун маңызын кетирип алба. Үйүңө киргенден кийин убакытты туура пайдалан. Тооктун жөжөлөрү энесинин бүт алдына батырып, анын канатына жашынып, ары-бери жан талашып чуркаганын көрүп жүрбөйсүзбү? Ата-эне үйгө киргенде өзүн тооктой эле сезүүгө тийиш. Бутуңа жармашып чуркап ойногон балдарыңа ушул тооктой мерим төгө албасаң уят. Үйгө киргениңде уясына эң учуп келген чымчык сыяктуу бол. Чымчык балапандарына кандай аяр мамиле жасайт, сен да ошондой мамиле кыл. Балапандар энеси учуп келгенде кандай кубанышат, балдарың да сен үйгө киргенде ошондой кубанышсын. Өзүмдөн мисал келтирейин. Филиппинде ок жаңылып, керебеттен тура албай жатканымда, журналисттердин бири "Капаланма деген китебиңизден кийин эми эмне китеп жазайын деп ниеттенип жатасыз" деп сурап калды. Аны тамашалап, "Эми саякатка чыкпа деген китеп жазамбы" дедим.
Дагы бирөөсү Филиппиндеги кырсыктан кийин сизге таасир берген кандай жагдайлар болду деп сурайт. Ага, оң колум гипсте, сол колум менен тамактанганым, чалкаман түшүп намаз окуганым, анан филиппиндик туугандардын канын куйдурганым деп жооп бердим. Ошол күнү сиз эмнеге катуу өкүндүңүз дейт дагы бири. Бут кийимим жапжаң болчу, көз алдымда кескилеп салышты, жанымдын ооруганы бир тең, чокоймай ичим атышканы бир тең болду деп күлүп калдым. Ушундай башыңа эмне балая келбесин аны көтөрө бил, көңүлүңдү чөгөрбө. Кайгырганыңды үй бүлөңө билдирбе, өзүң да, алар да бактылуу жашоого акылуу. Бүгүнкү ишиңди эртеңкиге калтырба. Көп жылдык жашоо тажрыйбамдан ушуну билдим. Эгер күндүн башталышын туура баштасам, акыры ийгиликтүү бүтөт. Муну пайгамбарыбыздын, ага Алланын тынчтыгы жана мактоосу болсун. Аллахым үммөтүмдүн таңына береке бер деген дуасынан да баамда сак болот. Эгер күн тартибимди ирээттеп алсам, баары ордунда бүтүп, көңүлүм ачык, өзүм чыйрак, кечкедери тың жүрөм. А эгер күн тартибим бузулса, ишимдин бири бүтүп, бири калып, көңүлүм чөгүп, чарчап, кечкедери алапайым таппай калам. Ал эми сага айтар кеңешим, эртеңки аткаруучу иштериңди ирээттеп жазып чык. Эң зарыл жана маанилүүсүн биринчи башта. Бир ишиңди экинчи иштин убактысына жылдырба. Боордошторум ким багымдат намазын жамаат менен окуп, андан соң бир аз убакыт Куран окууга билсө, ал ошол күндүн эшигин ийгиликтүү ачат. Ошол күнү аны жеңиш күтөт. Ал эми кимде-ким намазга турбаса, таңкы зикир дубаларды айтууга чамасы келбесе, анда ага ошол күндүн эшигин ийгиликсиз ачылды. Эми ошол күнүн чаалыгуу, кайгы капа, кычырдануу, баш оору менен өткөрүп, көңүл жылытар иш кылбайт. Ошон үчүн ар күнүңдү ийгилик менен башта, ар ишиңди өз убагында бүткөр. Болгондо да чеберчилик менен так, жакшы, сапаттуу бүткөрүүгө тырыш. Мына ошондо жашооң шаңдуу уланат. Алла кааласа максатыңа жетесиң. Күндү жалаң көңүл ачуу же жалаң жумуш менен өткөрбө. Ишиң ийгиликтүү болуусу үчүн күнүң тең салмактуу болсун. Жумушка, ибадатка, үй бүлөңө, досторуңа, эс алууга убакытты так бөлүп кой. Кээде жаштарды көрөм, тилекке каршы таң аткандан түн жарымына чейин же кайра таң атканга чейин сайраңдайт. Паркта, бакта, талаада, оюн залдарында эс алышат. Күнүн толук бойдон оюн күлкү менен өткөрөт. Кийинки күнү өлүктөй суналып кечти киргизет. Бул эс алуу эмес, бул тескерисинче чарчоо, напсени кыйноо. Кечке уктап турган адамдын абалын айтпаса деле түшүнүктүү да. Булар эс алууну туура эмес түшүнүшөт. Эс алуунун да, жумуштун да чеги болууга тийиш. Жумуштан чарчаганда эс алуу шарият талап кылган иш. Бирок күндү же түндү толук бойдон оюн зоок менен өткөрүүнүн пайдасы жок. Дегеним, ар бир ишти чеги менен аткарып үйрөн. Китеп окууга, досторуң менен бирге отурууга, спортко, үй бүлөңө, ананда жаратканга ибадат кылууга өзүнчө убакыт бөл. Аллага таян, акыбети жакшыраак. Йемендик жигит башынан өткөргөн дагы бир окуя. Үй бүлөсүндө ынтымак ыдырап, агасы төпөштөп, атасына арызданса, ал да уруп, үйдөн кууп, аргасыз жигит болгон тыйынын жолкире кылып Меккеге келет. Ал жерден ажыларга жана башка келгиндилерге жай намаз саткан соодагерге жардам берип күн көрөт. Иштеп жүрүп туркиялык бай соодагер менен таанышат. Андан өзү жай намаз алып сата баштайт. Бир күнү түрк соодагер Туркиядан иштөөнү сунуш кылат. Сунушту кабыл алып, Туркиянын батышындагы аябай кооз жерге келишет. Фермасында түрдүү өсүмдүктөр өстүрүлөт экен. Жигит ошол фермада иштеп калат. Кийин анын казына үйлөнүп, үйлүү жайлуу болот. Арадан жылдар өтүп, соодагер каза болуп, бар дүйнөсү кызы менен күйөө баласына мураска калат. Ошентип жигит ошол чөлкөмдүн эң бай адамына айланат.
Бул окуя мындан 40 жыл мурун болгонун айтып, жанымда отурган йемендик бай сөзүн аяктады. Эмне дейм, акылдуу адам өзү эле түшүндү го дейм. Эч качан Алланын ырайымынан үмүт үзбөгүлө. Кыйынчылыктын артында рахат турат. Кээде зыяндын артынан пайда келет. Мүмкүн силер жаман көргөн ишти Алла силер үчүн өтө пайдалуу кылып коёр. Негизгиси ишти издей бер. Бир талаадан таба албасаң, экинчи талаага кадам ташта. Сенин ырыскың чачылып жаткан жерди тап да, ошол жерден агарып көгөргүн. Эч качан үмүтсүз болбо. Жыртык алачыктан ак сарайга. Италиянын Милан шаарында көп жылдыздуу мейманканага туруп калдым. Ээси 80-дин сересине келген эритреялык абышка экен. Мейманкананы дагы бир канча соода саттык, кыймылсыз мүлк фирмаларын балдар иштетип жүрүптүр. Аксакал менен баарлашып, анын ары татаал, ары кызыктуу тагдырына күбө болдум. Камыш алачыкта күн көргөн жакыр жигит Эрияда боштондук согушуна катышып, жаракат алып казылган ордо бир канча күн ач, жылаңач жаткан күндөрдү башынан өткөрүптүр. Акыры Европага мигрант болуп келет. Миланда иштеп жүрүп Италия тилин үйрөнөт. Кийин фирмада иштейт. Алгач кыймылсыз мүлктөрдү сатып ала баштайт. Аны сатып башкасын сатып алат. Ошентип чоң соодага чыгат. Өзүнчө ишкана ачат. Таң калыштуусу байлык анын жупуну жашоосун, жакшы кулук мүнөзүн буза албаптыр. Аксакал кичипейил, элпек боюнча экен. Силерге анын башынан өткөндүн баарын айтып отуруунун кажети деле жок деп ойлойм. Жаш чагында арабчадан бир аз билим алып, Ихлас сүрөсүн окуганды үйрөнүптүр. Ошондон ушул күнгө дейре күн сайын бул сүрөнү 1000 жолу окуп чыгат экен. Буга болгону 1 саатка жетер жетпес эле убакыт кетет, дейт абышка камырабай. Аллага таянып кажыбас кайраты, талыкпаган эмгеги менен мындай ийгиликти багынткан адамга таң калбай койбойсуң. Жүргүлө, биз да Аллага тобокел кылып тирилик базарына аттаналы. Бул базарга жер бетиндегилердин баары батат. Ырыскыбыз качан биз алууга даяр болгондо жана аракет кылганыбызда гана асмандан түшөт. Алланын берекелүү базарына жөнөгүлө. Анда жумушуңар күтүп турат жана ырыскы чачылып жатат. Иштегенден уялып, сурангандан уялбайсыңбы? Адал эмгек, таза мээнет ибадаттын бир үзүмү. Тилекке каршы жаштардын көбү набайчы, куруучу, тигүүчү, мал сатуучу жана башка иштерди кылуудан намыстанат. Бирок байларга, соодагерлерге барып, үйлөнүүгө, үй алууга, карызынан кутулууга же дагы бир муктаждыгына акча сурагандан намыстанбайт. Колунан баары келе турган жигиттин бирөөдөн суранып отуруусу кордук. Бирок ал буга намыстанбайт, адал эмгек кылуудан намыстанат. Хадисте мындай айтылган: тоого чыгып жоонуңарга отун артып келип сатканыңар береби же бербейби деп тынчсызданып тилеңгенден жакшыраак деп айтылат. Мындай маанидеги тагыраагы адамды маңдай терин агызып эмгектенүүгө үндөгөн, суранып тилемчилик кылуудан тыйган хадистер өтө көп. Жалкоолукка байланып иштен качып, ырыскынын башаатын издебеген, ошону менен бирге ааламдардан кайрылуу, сураныч каттарды жаздырып алып, көрүнгөн байдын эшигин такылдатып жардам сурап жүргөн, 6 саны аман тепсе темир үзгөн жигиттерге, иштесе ишке, ичсе ашка тойбой турган курактагы жаштарга эмне дейбиз? Анан ушулардын кылганы акыбалга сыябы да шариятка туура келеби? Пайгамбарлардын баарынын кесиби болгонун, Дауд пайгамбар темир уста, Нух пайгамбар жыгач уста болгонун, пайгамбарыбыз ага Алланын тынчтыгы жана мактоосу болсун, өзү баш болуп кой кайтарганын мындай жаштардын кулагына күмүш сырга кылып тагуу керек. Эй жигиттер, Алла жараткан табиятыңарга кайткыла. Жумуш орундарын толтургула, элден сурануудан сактай турган, жашооңорду өз нугуна түшүрө турган адал эмгектен, таман акы, маңдай тер менен келчү ырыскыдан качпагыла. Силерди көрүп өскөн балдарыңар да силердин кейпиңерди кийип, маданияттуу тилемчи болуп калбасын. Алардын келечеги силердин колуңарда.
Көзүңдү жум да жаратканды аруула. Кээде жүрөк кысылып, санаа басып кыйналганда жаратканды аруулай баштайм. Көзүмдү жумуп, жашоо турмушту бир азга эстен чыгарып, падышалардын падышасы менен байланышам. Анан кадимкидей эс алып, жүрөгүм тынчтанып, жаным жай ала түшкөнүн сезем. Негизи Алланы аруулоо, таспих айтуу, ыраазычылыкты табуучу, бейпилдик түшүрүүчү, кубаныч тартуулоочу амал. Касиеттүү Куранда айтылат эмеспи? Кеп сөз кылгандарга сабырдуу бол. Күн чыгарда жана батаарда жаратканды мактоо айтуу менен аруула. Түн ичинде жана күндүз да аруула. Ыраазы болууң ажеп эмес. Алла Таала пайгамбарларын кыйынчылыкка кабылган кезде өзүн арулоого буйруган. Алардын кеп сөзүнө жүрөгүң кысылып турганын билебиз. Жаратканды мактоо менен аруула жана сажда кылуучулардан бол. Мага өтө көп адамдар санаага батып, жан дүйнөсү тарып жатканын айтып келишет. Мунун себеби эмне экенин билбейм, бирок жеңүүнүн жолу ушул. Көзүмдү жумам да Субханаллаху ва бихамдика, Субханаллаху ва бихамдика, Субханаллаху ва бихамдика деп кайталай баштайм. Берилүү менен кызыгуу менен кайгың кубанычка айланат, жан дүйнөң эс алат. Мына ушул менин тажрыйбамдан өткөн көнүгүүнү аткарып көр. Аллахты аруулаганың, ага арыз арманыңды айтканың. Ал ырайымдуулардын ырайымдуусу. Сен аны мактап, дартыңды айтсаң, сага жооп бербей койбойт, көйгөйүңдү чечет. Куранда баледен кийин таспих айт деп канча жолу кайталанбады. Кеп сөз кылгандарга сабырдуу бол. Күн чыгарда жана батаарда жаратканды мактоо айтуу менен аруула. Жан дүйнөң жабыркаса, аны жаратканды аруулоо менен дарыла. Санаа басып, жүрөк кысылса, аны да жаратканды аруулоо менен айыктыр. Капаланып кайгыга батсаң, андан да жаратканды аруулоо аркылуу кутул. Ушинтсең Аллахтын каалоосу менен бактылуу болосуң. Бактымдын башаты апам. Кимдин апасы тирүү болсо, аны чын жүрөгүмдөн куттуктайм жана анын үйүнө эшигинен таалай терезесинен сооп агып кирип жатканын сүйүнчүлөгүм келет. Апам менен бирге жүргөндө абам, бакыт, суум, бейпилдик. Апамды көргөндө көйгөйдүн баары эстен чыгып, өзүмдү төгөрөгү төп жандай бактылуу сезем. Анын жанында элпек маалаймын. Менимче ар бир момун мусулман ата-энесинин жанында урматтуу, кадырлуу Баланча Баланчаевич, доктор, шейх же дагы ушу сыяктуу даражада экенин унутууга тийиш. Баланын кызматы канчалык жогору болсо да, кадыр баркы канчалык бийик болсо да, ата-эненин алдында тээ бир кездеги уулу кала берсе, айтканын кыңк этпей орундаткан кулу экенин эсинен чыгарбоосу керек. Ата-эне президент уулун дүкөнгө чукатканга акылуу. Анын бул дүйнөгө келүүсүнө Алладан кийинки себепчи ата-эне. Анын жашоосун түптөп бутуна тургузган да ата-эне. А менин апама жасаган мамилем өзгөчө. Эгер апам телефон чалса, жашоомдогу башка иштин баары токтойт. Ага киргенде бутунан өбүү үчүн эңкейем. Ал бутун тартып алып, мага батасын берет. Аллага шүгүр кылат. Аны тамашалап көңүлүнө кубаныч тартуулагым келет. Аны менен бирге отуруп жеген тамактын даамын эч жерден кезиктире элекмин. Өз колум менен тамак берүүгө аракеттенем. Аны менен отурганда эч ким мага телефон чала албайт. Анткени менин кызматыма, өтө көп жакшылык кылуума эң биринчи татыктуу адамдын жанында телефонумду дайым өчүрүп коем. Апам менин жаштыгымды бактылуу болсун деп өзүнүн жаштыгын курмандыкка чалган. Апам мени күч-кубатка толтуруу үчүн өзүнүн күч-кубатынан айрылган. Апам мени тынч уктасын деп өзү уйкусуз түндөрдү өткөргөн. Апам менин курсагымды тойгузуш үчүн өзү далай жолу ичкен ашын таштаган. Мен анын мындай жакшылыктарын эч качан кайра кайтара албайм. Болгону ыклас менен дуба кылам. Бутунун чаңын көз жашым менен жууганга даярмын. Анткени бейиш анын таманынын алдында. Кимдин энеси тирүү болсо, анын бактысы ашып ташыптыр.
Кандай жол менен болбосун ата-энеңди ыраазы кыл, бактылуу болосуң. Ал экөө дайым ачык турган асмандын эшиги. Аларды капа кылып же аларга моюн толгоп асман эшигин жаап алба. О Аллахым, мени жана ата-энемди кечир. О жараткан, ата-энем кичинемде мага мээрим төккөн сыяктуу аларга да мээримиңди төк деп айт. Пайдалуу иш кыл, пайдасызга убакыт коротпо. Окумуштуулар, докторлор деги эле акыл эстүүлөрдүн баары телевизорду көп көрүү зыян экенин саймедирип келишет. Андан берилип жаткандардын көбү согуш, адам өлтүрүү, зордуктоо, уурулук, абакка түшүү сыяктуу адамдын психологиясына терс таасирин тийгизе турган жаңылыктар. Күн сайын мындайларды көрө берип, мындай иш адамдын аң сезимине көнүмүшкө айланат. Twitter, Facebook, YouTube жана башка социалдык тармактардын зыяны телевизордон да ашып түшөт. Буларга баш оту менен берилип алган адамдын жан дүйнөсү күндөн күнгө тарып, нерви бузула баштайт. Алла ар бир ишти ченеми менен кылган. Пайдалуу ишке шашыл, пайдасыздан безе кач. Интернеттеги кабарларды угуп, көргөнүң менен аны өзгөртүп жиберүүгө кудуретиң жетпейт. Болгону убактыңды коротосуң, жан дүйнөңдү жабыркатасың, зээниңди начарлатасың жана иштөө жөндөмүңдү жоготосуң. Ар бир ишти өз убактысында кыл. Телевизор же интернет аркылуу пайдалуу маалымат алуунун зыяны жок, бирок өз убактысында чеги менен пайдалан. Маалынан өтүп бараткан намазың бар, Куран окууга бөлүнгөн убактың бар, үй бүлөң күтүп отурушу мүмкүн, спорт менен да машыгууң керек, а сен телефонду кучактап отурасың. Бардык ишти бир убакка топтоп алба, кайсынысын аткарарыңды билбей айланып кетет. Ишиң кечигет, кыжаалат болосуң, санаа басат, башка ишти аткаргың келбей калат. Инсан дайыма маанайы жарык, көңүлү тынч, иши тоодон кулаган дарыядай шар. Жашоосу тоо суусундай тунук болуусу керек. Ошондо гана ал бакыт даамын татат. Пессимисттерден жаа бою кач. Бир киши бар. Качан көрбөй наалып, нааразыланып, кайгырып жүрөт. Отуруп калсак сөзү согуш, адам өлтүрүү, кырсык болуп жаткан жерден баштайт. Өзү аз келгенсип жанындагылардын да көңүлүн чөгөрөт, кыжаалат кылат. Анысын бүтүп, экономикалык жетишпестиктерди, чек аралардын жабылып калганын, мусулмандардын башына балия келгенин, дин душмандарынын күчөгөнүн, биз аларга жардам бербей жатканыбызды айтор толгон көйгөйлөрдү биринин артынан бирин саймедирейт. Бул киши менен отуруп калсаң кайгыдан башың чыкпай калат. Бири-бирибиз менен тамашаласак, Кудус мечити душмандардын колунда турса, кантип тамашалашасыңар дейт. Биз тамашалашпай калсак, Кудусту душмандар бошотуп береби дейбиз. Эгер күлүп калсак, Бирмада, Сомалиде мусулмандар кыйналып жатса, кантип күлөсүңөр дейт. Биз болсо, биз күлбөй калсак, алар Ак сарайда жашап калмак беле дейбиз. Ушинтип ортодо дайым келишпестик. Нааразы напси акыры кош көңүлдүккө түртүп, анан иштөө жөндөмүн жоготуп, жалкоолукка жетилип кетет. Бул Курандын мыйзамына да туура келбейт. Куранда айтылат: шайтан силерди кедейликке жана күнөөгө чакырат. Ал эми Алла кечиримге жана артыкчылыкка чакырат. Алла кенен билүүчү. Бакара сүрөсү 267-аят. Ошон үчүн отурсаң, оптимист, келечек максаты бар, сергек, чыйраак адамдар менен отур. Жалкоо, эч нерсеге ыраазы болбогон, келечектен үмүтү жок адамдар менен отурба. Анткени алар сенин да көңүлүңдү чөгөрөт. Жашоого болгон көз карашыңды жаман жагына өзгөртөт. Алардын сага күч-кубат, энергия берүүчү шыгы жок. Тескерисинче сенин кызыгууңду жоготот. Мындай адамдар менен отурсаң, убактыңды курман болуп, жан дүйнөң тарып, жакшылыктан үмүтүң үзүлөт. Жумушчунун тери жалкоонун атырынан артык.
Саудиянын түштүк аймактарында Афганистандан, Пакистандан келген жумушчулар көп. Көбү курулушта иштешет, жер казып суу чыгаргандары да бар. Тоодон таш кулатып, аны ары-бери жылдырып, айтор оор жумуштардын баарын ошолор жасайт. Бирөөсүн көрүп калдым. Денеси уюган чоюндай чымыр, булчуңу буркуй буура санындай. Кыймылы да чыйраак, көңүлү да жайдары, деги эле жүрөгүнө санаа жоктой. Булардын жумушу бизге оор көрүнгөнү менен өздөрү андан ырахат алышат. Анткени жумуш адамдын көңүлүн көтөрөт. Алардын кечинде жатып уктаганын көр. Ушунчалык бейпил, ушунчалык тынч, мемиреп укташат. Анткени алар адал эмгектин даамын татып жатышат. Эми жасанып, түзөнүп, жумушсуз жүргөн жалкоо жаштарды карайлы. Кечке дейре бөлмөдө же эс алуучу жайда жатышат. Сыртынан жыргагандай көрүнгөнү менен ичинен баары бушайман. Кээзи тамеки же кальянды буркурата тартып, ар кандай кылмышка да бут коет. Өзүнү өлтүрүп алгандары да жок эмес. Кудай сактасын, мунун баары жалкоолуктун жана жумушсуздуктун кесепети. Бул эки түрдүү адамга жакшылап назар сал. Тиги жумушчулар жашоонун максатын билишет, жашоо күрөш экенин сезишет, анын рахаты аракет менен гана табыларын жана кайсы бир кесипте эмгектенүү Аллага ибадат кылуу экенин да билишет. Иштеген адамдын денесинен чыккан тердин жыты бекерпост себинген атырдан да жагымдуу экенин аларга белгилүү. Ошон үчүн тырышышат, эмгектенишет, ырыскыларын терип алат, үй бүлөсүн да багат. Ал эми экинчи топтогу адамдар жалкоолук менен убакыттарын текке кетирет, ушак айым менен өмүрүн өткөрөт. Анан кырсыкка кабылгандар да ошолор, кылмыш кылгандар да ошолор. Тоо этерин айтканда жашоодон уттурушат. Алардын жашоосу чыныгы жашоо эмес, максатсыз, келечексиз, үмүтсүз, кайгы капага, сарсанаага, бушаймандык, кыжаалатка жык толгон жашоо. О, акылдуулар, мындан сабак алгыла. Сооп жерде чачылып жатат. Эрзияда бир жакшылык иштин ачылуу аземине катышып калдым. Бир туугандар энесинин каражаты менен 9 хадис китебин элге жайылтууну ишке ашырыптыр. Деп аталган Кутуб ат-Тиса 9 китеп деп аталган хадис топтомдору бар. Хадистердин басымдуу бөлүгү ушул топтомдордо жыйналган. Булардын эмгеги ошол 9 китепти ааламдагы ар бир адам колуна ала тургандай, тагыраагы чөнтөк телефонуна көчүрүп алып окуй тургандай электрондук вариантын жасап чыгышыптыр. Чынында бул өтө чоң, мактоого татырлык иш. Айласыздан Абу Таиб ал-Мунтабинин акыретке азык жыйган жигитке жолто болбойт бул дүйнөнүн көйгөйү деген саптарын эстедим. Кездек келип мага сөз берилгенде сөзүмдү төмөнкү хадис менен баштадым. Адам баласы каза болгондо анын бардык иш-аракети токтойт, бирок 3 иши токтобой улана берет. Алар: токтоосуз улануучу садакалары, окуткан пайдалуу илими, ыймандуу баласынын атасына арнаган дубасы. Токтоосуз улануучу садакасы мына азыр биз күбө болуп жаткан пайгамбарыбыздын хадисин жайылтуу кызматы. Ыймандуу баласы, бул силер ата-энеңерге силердин кылган дуаңар үзгүлтүксүз жете берет. Ал эми пайдалуу илим, азыркы хадис илимин жалпы журтка таратууңар. Мындан окуган ар бир адамдын сообу бул ишти кылган адамга кыяматка чейин жетип турат. Бул окуядан айтайын дегеним, байлыгы ашып ташкан адамдар бар. Алардын байлыгы дүйнө жашоосунун кызыкчылыгы үчүн гана иштетилет. Күмөндүү, ал тургай арам иштерге да жумшагандар бар. Алар келечегин ойлобойт, жакшылыкка чыйыр салбайт. Кемчиликсиз таза, Алла айткандай. Алланын жолунан тосуу үчүн мал дүйнөлөрүн сарпташат, дагы сарптай беришет, бирок кийин баштарына балээ болот. Ким үзгүлтүксүз сооп тапкысы келсе, тапкан мал-мүлкүн, байлыгын сооптуу ишке жумшап, кыяматта пайдасын көрсүн. Ал күндө мал-мүлк да, бала-чака да пайдасын тийгизбейт.
бир гана таза жүрөгү менен Аллага келген. Неематтын дамын таткың келсе, көп жерден көрүп, байкап жүрөм. Кээ бир адамдар тамактанаарда Алланын атын атабайт. Бүткөндө Аллага шүгүр кылып мактоо айтпайт. Мына ушул азыр курсагын тойгузган азыкты ким берип жатканын, кайдан келип жатканын, жеген тамагыбыз, ичкен суубуз жана башка неематтар жараткан Алланын бизге ыроологон белеги экенин ойлоп да коюшпайт. Мунун баары өзүнөн өзү пайда болгонсуп, каткырып күлүп, аны-муну сүйлөшүп атып туруп кетишет. Бисмилля да жок, мактоо да, шүгүр да жок. Мунун баары чоң атасынан мураска калгандай. Кудум эле өздөрүнүн акылдуулугу же кыйындыгы менен таап жаткансышат. Алла рызкысын чачпаса ачка каларын, ал тургай өлүп да калуусу мүмкүндүгүн эстеринен чыгарып ийишет. Эгер сага берилген неематтын таза даамын таткың келсе, Аллага шүгүр кылып, ага мактоо айт. Тамакты бисмилля менен башта, альхамдулилля менен бүтүр. Ал эмес, тамактануу учурунда да Аллага мактоо айтканча отур. Неематтын чыныгы даамын татасың, анын баасын билесиң. Ал эми макулук сымалы тамактанып туруп кеткендер неематтын чыныгы даамын али тата электер. Алланын беришендигин да сезе элек. Аларда шүгүрчүлүк да жок, ыраазылык да жок, пайгамбардын жолунан да алыс. Келгиле, ар бир неематты өз жолу менен пайдаланалы. Алла Таала айтат: таза нерселерди жегиле, жакшы амалдарды аткаргыла. Бир ууртам суу ичсең да Алланын аты менен баштап ичип бүткөндө ага мактоо айт жана ага акыл жүгүрт. Ичип жаткан сууңарга карабайсыңарбы? Аны булут арасынан силер түшүрдүңөрбү же биз түшүрдүкпү? Суу ичип тамырыңа кан жүгүргөн сайын Аллага мактоо айт. Анын сууну өтө жеңил жол менен чыгарып бергенине акыл калча. Ошондой эле башка неематтарына да ой жүгүртүп шүгүр кыл. Ошондо неематтын дамын сезесиң. Өмүр бою эсимде калган күн. Түштүктө жашаган уруулашым конокко чакырды. Үйү тоонун этегинде, сонун жерде жайгашыптыр. Чакан аңызы, курма багы, бал челектери, 5-15 майда жандыгы, тооктору, кыскасы өзүнө жетер чарбасы бар экен. Бизди кучак жайып тосуп алып, күлүп жайнап баарын өз колу менен жайгара баштады. Эшикке отту жага салып, чай кайнатты. Анан бир боорукту союп, шишкебек бышырды. Жарым этин куурдак жасады. Бах, ошондогу тамактын даамы, эмгиче таңдайымда турат. Бул тамактын даамдуулугунан эмес, тамак берген адамдын кабагынан, анын берекелүү дасторконунан го деп ойлойм. Ашып-ташып жаткан дүйнөсү деле жок, оокаты ченелүү, бирок ошого да шүгүр кылган каниети менен ток бейилдиги аны бактылуу кылыптыр. Таман акы, маңдай тер менен табылган кара нандын даамына эч нерсенин даамы жетпейт. Бирде эгин сугарып, бирде мал кайтарып, бирде бал чогултуп, айтор эртеден кечке жаны тынбаган үй ээси жашоодогу бактысын эмгектен тапканы көрүнүп турат. Жүзү жарык, көңүлүндө кири жок, деги эле кайгы деген эмне экенин билбейт. Андан бери канча убакыт өтсө да, ошол күн адамга энергия берген жыты, өзгөчө таза аба, чакан аңыз, жупуну, бирок берекеси ашып ташкан үй, ананда колдо казылган кудуктун тиши какшаткан муздак суусу өмүр бою эсте калды. Мына ушундай жеңил, жупуну, анан бактылуу жашоо ар бир үйдө болсо гана. Мен терең ишеним менен айта алам, бул болор-болбос оокаты бар чарбадар киши тиги кабат-кабат үйү, миллиондогон акчасы бар байларга караганда бактылуу. Булар ак сарайларда жашаганы менен табияттын кучагынан алыс калышкан. Булар жашоонун түпкү маани-маңызын аңдай албай калышкан, анткени алардын ою боюнча байлык баарынан жогору. Жалкоолук, текебердик алардын башка
адамдык сапаттарын жеңип алган. Алар коркуу, кыжалаттык, сарсанаа менен өмүр сүрүшөт. Демек, жашооңду жеңилдет. Табият менен аралаш. Убактыңды ар түрдүү иштер менен өткөр. Ааламды жаратуудагы Алланын кудуретин баяндаган аяттарды оку. Алла сага неемат кылып берген нерселерди пайдалан. Анан ага шүгүр кыл. Ибадатты ырахаттануу менен аткар, даамын татасың. Дааратты кандай аласың деп жолдошторумдун биринен сурасам, эл сыяктуу эле алам дейт. Элдин көбү даарат алып жатканда күлө сүйлөп, тамашалашып отурат да, алардын дааратында ниети да, кызыгуусу да, рахаты да болбой калат десем, а рахат кандай болот деп таңданат теги. Ага мынтип түшүндүрдүм. Пайгамбарыбыздын мусулман киши даарат алганда бетин жууса, жүзүнөн көзү менен жасаган күнөөлөрү суу менен же суунун акыркы тамчысы менен агып чыгат. Колдорун жууганда колу менен кармап жасаган күнөөлөрү суу менен же суунун акыркы тамчысы менен агып чыгат. Бутун жууганда буту менен басып кылган күнөөлөрү суу менен же суунун акыркы тамчысы менен агып чыгат. Ошентип күнөөлөрдөн таза болуп калат деген хадисин билебиз. Мындан сырткары даараттан соң ашхаду ан ла илаха иллаллоху вахдаху ла шарика лах ва ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расулух Аллахумма джални минат тавабин ва джална минал муттахирин деп айтабыз. Мына ушул айтылгандарга акыл жүгүтмөйүнчө ибадаттын рахатын сезе албайбыз. Кантип тазаланып жатабыз? Пайгамбардын сүннөтүн канчалык деңгээлде аткара алдык? Күнөө каталарыбыз кандай кечирилип жатат? Даараттан соң кантип дуба кылабыз? Буларды ойлошубуз керек. Даараттан соң Куран окусак, аны жүрөккө киргизишибиз. Бул сөздөрдү айтып жаткан заттын улуктугун, кудуретин сезишибиз абзел. Курандын ар бир сүйлөмүн түшүнүп, ар бир аятын талдап чыгуубуз зарыл. Окуган мезгилде зээнибизди ачып, башка нерселердин баарын жүрөктөн чыгаруу керек. А эгер намаз окусак, шайтанды алыс кубалап, Алладан шайтандан коргоосун тилеп, ырайымдуу жана мээримдүү Алладан коркуп, берилүү менен окуу ылайык. Асман жердегинин баарын унутуп, падышалардын падышасынын алдында турганыбызды сезүүбүз кажет. Башка ибадаттарды да ушуга салыштыр. Тилекке каршы көп ибадаттарыбызды ниетсиз, ыклассыз, коркуусуз, берилүүсүз аткарабыз. Ошон үчүн ибадаттын рахатын сезбей, жөн эле кыймыл-аракет бойдон кала берет. Кээде чарчап да кетебиз. А ибадаттын рахатын таткан адам аны аткаруудан эгерим чарчабайт. Аттең, ибадат кылуунун түпкү максатын түшүнүп, коркуп, берилип, өзүбүздү баш отубуз менен Аллага тапшырып ибадат кылсак, ибадатыбыз жан дүйнөбүздү эргитип, жүрөгүбүздү кубантып, көңүлүбүздү жайлантып, жашообузга бейпилдик тартууламак.